May ayında Prezident Sadır Japarov baldarды мектепте акысыз билим алуу укугун ишке ашырууга мамлекеттик кепилдиктерди камсыз боюнча чаралар жөнүндө жарлыкка кол койгон. Жарлыкта мамлекеттик жалпы билим берүү уюмдарында мыйзамсыз акча каражаттарын чогултууга жана мектептердин алдында коомдук контодду түзүүгө тыюу салынган. Ага жол берген мектеп директорлор менен мугалимдердин жоопкерчилиги каралары эскертилген. Бирок ошого карабастан чогултуулар болуп жатканы кеп кылган менен эч ким ачык айткысы келбейт. Бул жагдайда мектептеринде ата-энелерде мыйзамсыз акча чогултуу айып пул салынуу сунуштаган мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Мыйзам долбоору мектепте акысыз билим алуу укугун камсыз кылууга жана мыйзамсыз акча чогултууларды, анын ичинде мектептерде коомдук фонддорду түзүү жолу менен болтурбоого багытталган. Мындан улам мектепте каражат чогултган жеке жактарга 7500 сом, коомдук фонддорду түзүү жолу менен жыйнаган жеке жактарга 10000, юридикалык тараптарга 28000 сом айып пул салуу сунушталды. Bizler 3 kızım oldu. Topta da aytelek. Hazırayım başladı. Hem kanişne aşık çakça soru sahip bu salış gerekti öyle oynayayım. Hem mekteplerde memleket kanişne karcıla barcı yetiştiği bolsa. Anan yetişsiz bulgun bolsa mekteplerde aylası getkenden sorası gerekti öyleyim. Көпчүлүк мектептерде жана балдар бакчасында ата-энеде мыйзамдуу түрдө ай сайын акча алып туруучу фонддор бар. Ал фонддон акча кароолчуга, тазалоо каражаттарына жана башка муктаждыктарга бөлүнүп турат. Бирок көпчүлүк ата-энелерде мектеп жаматыда сурамжылоо салганда аны жокко чыгарышат. Бул мектепте окуган уул-кыздардын дарегинде жаман кеп айтылып калбасын деген этияттык экендиги айтпаса да түшүнүктүү. Ошондой салса болот эле, топтомой жок болот эле да. Элге жакшы болот эле. Кайта-кайта эле топтой бергенде туура эмес дейби? Ар түрлүү эмелери бар, категория. Кээ биринин мүмкүнчүлүгү бар, кээ биринин мүмкүнчүлүгү жок. Мүмкүнчүлүгү жоктор кыйын болот. Мүмкүнчүлүгү барларга билинбейт. Топтомойлор өзү негизи болбош керек экен. Анан эми биздин мектептерде карта. Мыйзам долбоору азыр талкууда. Эгер сунушталган мыйзам жактырылса, аны көзөмөлдөө укугу Ички иштер министрлигине берилет. Гүлжана Мөндөева, Манас Назаров жаңылыктар үчүн.